vedno imaš pa koliko mušta vrče. Saj je sad žal. Taza, mi je to odkrat ne izbe. Mi je te mnujte teva taz. Rok zi to čo? Na bej voda pijo se. Чеченнике үйрөттү саганы деп дагы балдардын көңүлүн буруп биз дайыма билим берүү министрлигине биз кандай кылса балдарыбызга тилдин теориясы боюнча сүйлөөгө чечен тилде машыктыруу максаты андан укма китептерди алганбыз. Алгач эртегиден турналар менен иштейт, ар келиш кагаз кулагына угузуп туруп кайра жаздырып көнүү катары иштетебиз. Ошондой эле бул кийинки көрсөтүлгөн текстте бул көркөм чыгарманын өзү сканерден өткөн студенттердин колунда болот.